Урматтуу Маман айылынын тургундары, Мамандын жаштары, мен ушуга чейин чыдап, эч нерсени айткан жокмун, эч нерсеге. Мындай ушу элимди, журтумду эч качан кабатыр кылбайын деп, ушул айылыма кылган жакшылыгымды айткан жокмун эч качан. Ушул силерди уят кылбаганга аракет кылдым. Башка депутаттарга окшош макалё сакалё деп силерди уят кылган жокмун. Мына бүгүнкү күнү Кудай Таалам ушул сыноосудур. Мен бүгүнкү күндөн баштап, мен ушул азыркы бийликтин, азыркы ушул бийликке чуркагандардын оппозициясы болдум. Өзүңөр угуп койгула, Кудай Таалам бизге сыноо берген экен. Ушул сыноолордон өтүп атсам керек. Мен Сабиров Максат Эсенович, Эсендин баласымын, Чабан Эсендин баласымын. 10 жыл депутат болдум. Силердин мына бүгүнкү жашооңорго күбө болдум. Ушу силер, ушул районумду, областымды уят кылган жокмун. Бирок ушул айылыбыздын мына бийлик үчүн деп чуркап жүргөн балдарын, бандиттердин аркасынан чуркап жүргөн балдарын мен жүзүн көрдүм. Алар менин жанымда жүрүштү. 2010-жылы аларды камап кое турган убагында мен ошолорду сактап калдым. Кийин мага каршы чыгышты. Ошон үчүн алтындай элим, Маман айылым, алдыңа кетейин, мамандыктар, мен силерди ушундай жүрөгүм менен жакшы көрөм. Маман эли ушундай куттуу элсиңер, кандай болсо дагы. Бирок бүгүндөн баштап мен чындыкты айта баштайм, мен бетиңерге айта баштайм. Буга чейин мен чыдап келгем, чыдап, баарыңардын ынтымагыңарды каалап келгем. Ушул биздин айылыбызды, элибизди бузарлар жоголсун. Мен силердин балаңармын. Маманга мен депутат болгон жаман болгон жок, жакшылыктын баары келди. Районубузга жакшылык келди. Бир кенедей районубуздан үч депутат чыгардым мен. Бул тарыхта кала турган нерсе. Чолпонбаев Уланды чыгардык, Асылбек уулу Дамир келди. Маман айылынан ушул эки уулуңар чыгып депутат болгон үчүн, эй, силер сыймыктансаңар болот. Мени жаман көрсөңөр, жаман көргүлө, кандай десеңер, андай дегиле. Мындан кийин мен мындай сөздөрдү сүйлөбөй калышым да мүмкүн. Өмүрүмдүн канча узун экенин бир Кудайдын өзү билет. Урматтуу Мамандын жаштары, элибизге, аталарыбызга, апаларыбызга, баарына айткыла ушул сөздөрдүн баарын. Аман болгула, бар болгула, бай болгула, көбөйгүлө, өңгүлө, өскүлө. Но бирок ушу биздин ушул айылдан чыгып, биз ушул кыргыз элинин атынан депутат болуп чыкканыбыз үчүн бизге сыймыктангыла. Анан бүгүндөн баштап мен ушул айылдагы ар бир бийлик үчүн, байлык үчүн деп жутунгандар үчүн мен каршы чыгам. Ушулар үчүн мен түбөлүккө каршы чыгам. Ушулар үчүн мен жанымды берем, ант берем. Эгер мени өлтүрүп кетишип же болбосо мен жөнүндө бир нерсе кылабыз десе турган болсо, мен ошон үчүн ошого да каршы чыгам. Мени ар кандай деп айтасыңар, казактын баласы дейсиңер, кыргыздын баласы дейсиңер. Бирок мен ушул айылыма, Ысык Көл областында атам төрөлгөн жерде, өзүм төрөлгөн жерде мен каным менен, жаным менен мен силерге ант беремин. Ушул дайыма ушул айылым үчүн, районум үчүн. Областым үчүн иштегенге. Мен азыркы бийликке каршымын. Азыркы бийликти мен эртеңки күндөн баштап, Кудай буюрса, мен дайыма каршы келгенмин. Эртеңки күндөн баштап мен ачыгын айта баштайм. Айланайын айылдыктарым, аман болгула, бар болгула, бай болгула. Бирок эл бузарларды ичиңерден кууп чыккыла. Эл бузарларды, журт бузарларды, тыштан келип жээн болуп жүргөн эл бузарлардын баарын жоготкула.